Бактылуу болуу үчүн Аллахтын сүйгөн пенделеринен бол. Чыныгы бактылуу инсан бардык максаттарын Аллахтын сүйүүсүнө коёт. Али ибн Абу Талибтин кадыр баркы жана башындагы тажысы Аллах Тааланы жана анын элчисин сүйгөндүктөн болду. Эң негизгиси Аллах да жана анын элчиси да аны сүйдү. Сахабалардын бирөөсү Кул Аллаху ахад сүрөсүн, тагыраагы Ихлас сүрөсүн сүйгөндүктөн ар бир намазында жана тили менен кайталап жүрчү эле. Ага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сен бул сүрөнү сүйгөндүктөн Аллах Таала сени бейишке киргизет деп айтты. Лейланы сүйүп калган Мажнун Лейлага болгон сүйүүсүнөн өлдү. Карунду анын байлыкка болгон сүйүүсү өлтүрдү. Фираунду анын бийликке болгон сүйүүсү өлтүрдү. Ал эми Хамза, Жафар жана Ханзала окшогон сахабалар Аллага жана анын элчисине болгон сүйүүсү үчүн өлдү. Ал эми сиздин сүйүүңүз ким үчүн?